Саламатсыздарбы, ардактуу достор! 2020 жаңы жылыңыздар менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Ал эми биз сюрприз программабыздын оюнубузду баштайлы деп турабыз. Сөзсүз түрдө бизден берилген суроолорго так жана туура жооп берсеңиз, «Кырк кинотеатрында уланып жаткан 13-январга чейинки «Перекупщик» кино тасмасына бир кишилик чакыруу билетин ыйгырабыз. Ал эми оюнубузду баштайбыз, кеттик. Адам анын иштегенин каалайт, бирок иштеген кезде жинденип, өчүргө шашылат. Мунун жообун? Анын жообун билбейт экенмин. Келинчеги болуш керек. Эми ошонун баарын немеге акыл, эме, ой жүгүртүп эме кылышың керек да баарына. Кийинкиси. Жок, жооп бере албайм. Аны билбейт экенмин. Таппадым. Иштегенин каалайт, бирок өзү иштегенде өзү эмне болду экен? Жинденип, өчүргө шашылат. Ошондо бул эмне, ойлонуш. Телевизор го дейм, телевизор го дейм анда. Будильник. Будильник. Мараттын 15 кою бар болчу. 14үнөн башкасынын баары өлүп калды. Ошондо Мараттын канча кою калды? Бирөө эле калат да. Бир эле кою калды да. 15 кою бар, э? 14үнөн башка койлордун баары. Бирөө эле калат да. Бирөө. Мараттын 15 кою бар болчу, э, бир эле кой калды. 15 кой бар болчу, э, анан башкасы өлүп калды. Бирөө эле калат да. Бирөө эле калат. Өзү 15 кой бар болчу, э, бир кой калды да. 14 кой бар болчу, 14төн башкасы баары өлүп калды. Өзү 14 кой болсо, анан андан башка, а, 15 кой. 14 коюнан башкасы өлүп калды. Бирөө эле калды ошондо. Бирөө эле калды го дейм. Бирөө. Кандай суроого «ооба» деп жооп берүүгө болбойт? «Ооба» деп жооп берүү жолу эме, уяттуу сөзгө жооп берген болбойт да. Эми ага жооп бере албайм, ар кандай вопростор бар да. Баардык нерсеге ойлонуп, анан жооп бериш керек да. Аябай немеси болду. Билбейм. Билбейт экенмин. Кандай суроого «ооба» деп жооп берүүгө болбойт, э? Толтура эле суроолор бар го жооптору. Мисалы, эми жаман, терс жагын айтсаң, ошого жооп берүүгө болбойт да. Билбейм. Мен жаман иш кыларды кылбайм дейсиң да, «ооба» дейсиң да, кылбайм. Жок, билбейт экенмин. 2 күн катар жаан жаашы мүмкүнбү? 2 күн мүмкүн эми, аны бир кудай билет да, эмне себептен. Эми погода ар кандай болот да. Эми анын баары кудайдын эмесинен да, биз колубуз менен кыла албайбыз да. 2 күн катарын мүмкүн, жай берет да. Жаашы мүмкүн эми аба ырайынын. Эми күн бүркөсө, жамгыр жаайт да. Климаттын өзгөрүшүнө байланыштуу да. Жок, мүмкүн го дейм эже. Эми табигаттын кандай кубулушуна биз. Жок, мүмкүн эмес. А, жок, түн бар ортодо, жок. Суур ийинен чыкканда эң биринчи кай жагын карайт? Оң жагын карайт. Эки жагын карайт да, айланасын карайт. Жарыкты карайт, эшикти. Түз эле карайт го дейм, түз эле караш. Тик карайт да, тоолорду карайт, тик карайт. Биринчи күндүн чыгышын карайт. Чыгыш жакты карайбы? Айлана тегерегин карайт го. Артын карайт да. Аркасын карайт. Эмне үчүн аркасын? Бирөө жарым жок бекен деп мындай. 90 жаштагы чал кемпирин жакшы көрүү үчүн, көргөзүү үчүн эмне кылыш керек? 90 жаштагы чал кемпирин жакшы көрүш үчүн эмне кылыш керек? Айланайын, кагылайын кемпирим деш керек да, эмне деш керек? Дагы башка варианттарыңыз барбы? Дагы башка вариант билбейт экенмин башка вариантын. Аны билбейм, ага жооп бере албайм. 90 жаштагы чал кемпирин. Билбейт экенмин. Кемпирин жакшы көрдүрүү үчүн жакшы сөздөрдү айтыш керек, ошо белектерди бериш керекпи, кандай? Жакшы сөздөрүн айтыш керек, сыйлаш керек, ошо сыйлаш керек, жакшы сөздөрүн айтыш керек, катылык сөздөрүн. 90 жаштагы чал кемпирин жакшы көрдүрүү үчүн жагымдуу эле сүйлөп коюш керек го дейм. Кемпирин жакшы көрүү үчүн белек бериш керек го дейм. Мамилеси, ортодогу мамилесин бузбай, жакшы мамиледе болуш керек. Чай берип. Чайын берсе керек. Адамдар, машиналар кайсыл жолдон өтүүгө болбойт? Перекрестктордон. Машина пешеходдон, тротуардан басууга болбойт. Адамдар, машиналар, э? Кандай жана кайсыл? Билбейм, эй. Болбойт, жаман жолдон. Тротуар. Тротуардан да. Адамдар жана машиналар. Кууш жол жагын эмес, таппадым. Адамдарбы же машиналарбы? Адамдар дагы, машиналар дагы кайсыл жолдон басууга болбойт? Басууга. Ойлонуп. Кандай жолдо? Адамдар, машиналар кандай жолдон басууга? Басууга мүмкүн болбогон жерлерде басууга болбойт да. Эл өткөн жерден болбойт да, тротуар. Темир жолдон. Кийинки суроо: пилге окшош, бирок пилден кичинекей жаныбар? Билбейт экенмин. Пилге окшош. Пилдин баласы го. Пилге окшош ким бар эле? Муравьедпи? Билбейт экенмин. Тычкан. Пилге окшош, тирүү эмес, билбейм. Шмели. Бегамот эмеспи? Кайсыл айда аялдар аз сүйлөйт? Кайсыл айда аялдар аз сүйлөйт? Аялдар жазында көбүрөөк сүйлөйт, жайында азыраак сүйлөйттүр да. Анысын билбейт экенмин, аял киши эмесмин да мен. Күндүн ысыгында дейм. Ойлонуп көрүңүз. Билбейм, э, кайсыл айда. Кайсыл айда? Кайсыл айда сүйлөшү мүмкүн? Өзүнүн күнүндө окшойт да. Кайсыл айда? Жайындабы? Августто коеюнчу. Билбейт экенмин. Кайсыл айдабы? Таппадым. Айда, кайсыл айда? Эми ыймандуу, түшүнүктүү болсо керек да. Орозо убагында. Кыш бойлуу кезде. Кайсыл окумуштуунун башына алма түшкөн? Кайсы окумуштунун башына алма түшкөн? Эми аны мен билбейт экенмин, кайсы окуу. Билбейм аны. Билбейт экенмин. Архимед беле? Архимед болуш керек. Аны да билбейт экенмин. Ньютон. Ким элең? Альберт Эйнштейн беле? Альберт Эйнштейн болуш керек, ошо бирөөсү болчу. Неме, Ньютон. Талкуулоо болуптур го дейм. Ньютон. Мынакей, достор, биздин сюрприз программабыз соңуна келип жетти. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта калыңыздар.